Атамекен фракциясы бүгүн 15 майда өкмөттүн 2020 жылга мамлекеттик бюджетке өзгөртүү киргизүү жана келерки 2 жылга мамлекеттик бюджетти божомолдоо тууралуу мыйзам долбоорун карады. Вице-премьер-министр баштаган өкмөт мүчөлөрүнүн маалыматын уккан соң, фракция мыйзам долбоорун бир катар сунуштарды киргизүү менен кабыл алды. Сунуштардын ичине чегер ара аймактарын өнүктүрүүгө бекитилген акчаны калтыруу, 600 миллион сом өлчөмүндөгү түрткү берүүчү гранттарга бекитилген акчаны калтыруу, сырттан мигранттарды алып келүүгө акча бөлүүгө жана гемодиализ үчүн 75 миллион сом бөлүп берсин деген талаптар киргизилди. Атамекен фракциясынын депутаттары коронавирус пандемиясына байланыштуу өзгөчө кырдаал шартында мамлекеттик бюджеттин чыгашасын кыскартуу, бюджетке акча тартуу боюнча өкмөттүн маалыматын укту. Мындан тышкары бул багыттар боюнча ой пикирлери менен бөлүшүп, сунуштарын айтты. Бишкекке Түркиядан Turkish Airlines авиакомпаниясынын чартердик каттамы менен дагы 330 кыргыз жараны кайтып келди. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Стамбулдан келе тургандардын көбү Түркияда дарылануудан кайткандар, балалуулар жана улгайган адамдар экендиги мурдараак кабарланган. Буга чейин коронавирус пандемиясынан улам аба каттамдары жабылгандыктан Түркиядагы жүздөгөн кыргызстандыктар 24 мартта, 17 апрелде жана 24 апрелде атайын уюштурулган чартердик каттам менен Кыргызстанга кайткан. Саламаттыкты сактоо министрлиги чет жактан кайткандардын бардыгын медициналык байкоого алыш үчүн обсервацияга жаткырууда. Жогорку кеңеш Манас деген атты колдонууну чектеген мыйзам долбоорун сунуш кылып коомдук талкууга чыгарды. Долбоорун автору депутат Самат Ибраев. Анда Манастын ысымын географиялык, административдик жана муниципалдык объектилерге колдонууга уруксат берилет. Соода, коомдук тамактануу, бизнес, коммерциялык жана коомдук уюмдарды жана кыймылдарды, саясий партияларды, кумар оюн зоок клубтарын, ошондой эле алкоголь жана тамеки өндүрүмдөрүн Манас ысымы, Манас эпосунун жана анын бардык бөлүктөрүнүн башка каармандарынын ысымы менен атоого тыюу салынат деп жазылды. Манастын атын колдонуудан коргоо боюнча эрежелерди аныктоо өкмөткө тапшырылды. Мыйзам долбоору азыркы Манас эпосу жөнүндөгү мыйзамдын негизинде иштелип чыккандыгы айтылды. Ошондой эле долбоордо кыргыз эли Манастын бейнесине жана рухуна дайыма сый урмат менен мамиле кылган, анын реалдуу тарыхый инсан катары жашап өткөнүнө ишенген жана эл үчүн ыйык рух катары кабыл алынып калган, ошондон улам эл ичинде Манастын жалпы улуттук культу калыптанган деп айтылат. Кыргызстанда быйыл мектеп бүтүрүүчүлөрү үчүн акыркы коңгуроо салтанаты онлайн форматта өткөрүлөт. Бул тууралуу 15 майда Билим берүү министрлигинин орун басары Надира Жусупбекова билдирди. Анын айтымында мындай чечим коронавирус жайылышынын алдын алуу максатында кабыл алынды. Белгилүү инсандарга, ата-энелерге, мектеп директорлоруна кайрылып, онлайн форматта жакшы куттуктоо каалоо тилек айтып, бүтүрүүчүлөрдүн көңүлүн көтөрүп, кеңештерибизди берели деп жатабыз. Баарыбыз эле түшүнүп жатабыз. Мындай кырдаалда эң биринчи орунда балдардын коопсуздугу жана ден соолугу турат, деди ал. Ошону менен катар Жусупбекова журналисттерге, белгилүү инсандарга, өнөр адамдарына жана ата-энелерге кайрылып, коомдук канал аркылуу мен бүтүрүүчүмүн долбооруна катышууга чакырды. Бишкектин 1 май райондук сотунун чечими менен байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктин мурдагы директору Наталья Черногубова улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин тергөө абагында 12 июлга чейин кармалбай болду. Бөгөт чарасы тууралуу маселе бүгүн каралгандыгын соттон кабарлады. Черногубова жазып кодексинин 319 беренесинин коррупция негизинде жүрүп жаткан сотко чейинки өндүрүшүн алкагында шектүү катары кармалган. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда сотко чейинки териштирүү быйыл 7 апрелде башталган. Черногубованы 12 майда аскер прокуратурасы менен УКМК биргелешкен мекеме аралык тергөө тобу кармаган. Ал уюк байланыш операторлорунун бири жана технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин жооптуу кызматкери менен сүйлөшүп алып, байланыш операторунун лицензиясын стандартты өзгөртүү менен мыйзамдарды бузуп кайра караган деп шек саналууда. Кылмышка шектүү тарап азырынча комментарий жана башка маалымат бере элек. Александров. Чё там? Кечээ 14 майда түштөн кийин өшөрүлүп жааган жаандын айынан Чүйдүн Москва районундагы Александровка айылында сел жүрүп жаткандыгы тууралуу видео социалдык тармактарда тарады. Бул маалымат чындыкка дал келбей тургандыгын жергиликтүү тургундар да тастыктады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Чүй облусу боюнча башкармалыгынын башчысы Азиз Эгембердиев Александровка айылында эч кандай сел жүрбөгөндүгүн билдирди. Социалдык тармактарда тараган видео чындыкка дал келбейт. Ал райондун элин дүрбөлөңгө салды. Биз ал видеону көрүп сыртка чыктык. Жамгыр катуу жаап жаткандыгы
жатканын байкадык. Сел жөнүндө маалымат ала албадык. Алыскы туугандарыбыз телефондон улам кабарлашып, тынчсызданып жатышты. Талаада иштеген дыйкандар үйлөрүн көздөй качты. Райондун жетекчилери дагы кабар алып жатышкандыгын уктук. Бизде абал тынч, эч кандай сел жүргөн жок. Көчөлөрүбүз, талаалар баары өз орунда. Ушундай жалган маалыматты таркатууну токтотуу керек. Акыл эс менен кабылдап, так кабарды берүү зарыл, деди айыл тургундары.